Аялга бычак такап коркуткан 10 декабрь күнү турак жай комплекстеринин биринде коркунучтуу окуя катталган. Бишкекте Зебрада 13 жаштагы кызды сүзүп качып кеткен айдоочу кармалды. Ысык көлдүн чыгышында кардуу борондон улам жолдор жабылды. Балбан Таймаш конушунда үй өрттөнүп, 16 үй бүлө турак жайсыз калды. Жана башка жаңылыктар түрмөгү видеого лайк басып, Манас ТВ каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуп туруңуз. Бишкектеги Балбан Таймаш конушунун номер 1-көчөсүнө жайгашкан номер 27 үй өрттөнүп кетти. Өрт 10 декабрда саат 13:00 чамасында тутанганын медианын басма сөз кызматы билдирди. Адамдар жаракат алган жок. Өрттүн кесепетинен 16 үй бүлөдөн 40 чакты киши көчөдө калды. Жабырлануучулар менен Мейир Айбек Жуншалиев жолугуп, аларга жардам көрсөтүү тапшырмасы тиешелүү мамлекеттик органдарга берилди. Учурда жабыркаган жарандар Каниметов атындагы номер 1 интернаттын имаратына убактылуу жайгаштырылды. Казакстанда өлтүрүлгөн өспүрүмдүн атасы Тажияда кармалды. Казакстанда сыра үчүн өлтүрүлгөн Шерзат Болоттун атасы Каржаубай Нурымов кармалды. Бул тууралуу казак ЖМКлар жазышты. Маалыматка караганда окуя Азат айылында Шерзаттын асынган абалда табылган агасынын Тажиясында болгон. Ал агрессивдүү болуп, башкаларды коркутуп, өзүн өзү өлтүрөм деп коркутту деп айтылат маалыматта. Казакстандын Талгар шаарында 16 жаштагы Шерзат аттуу өспүрүм бир банка сыра үчүн көз жумган. Кылмыш 4 октябрда Шерзаттын үй бүлөсүнүн дүкөнүндө болгон. Дүкөн ээси менен сатып алуучунун ортосунда жаңжал чыккан. Ал эми Шерзат атасына болушкан. Дүкөндөн чыккан сатып алуучу өзүнүн тааныштарын маселени чечүүгө чакырган. 2 унаа менен 13 киши келген. Алардын колдорунда тапанча, бычак болгон. Шерзат анын атасы жана агасы катуу сабалган. Өспүрүмдүн жүрөк жана көкүрөк тушуна бычак сайылган. Анын башына тапанча менен ургулашкан. Кесепетинен өспүрүм ооруканада каза болгон. Урматтуу Москва шаарындагы эмгектенип жаткан мекендештер, сиздер үчүн документтердин бардык түрүн ишенимдүү түрдө жасап беребиз. ННН, СНИЛС, медкнижка, справка, перевод паспорт, ДМС, ОМС, детский полис, медкарта, трудовой договор, проверка регистрация, проверка запрет, проверка черный список. Эгерде срогу бүтүп калса, базадан чыгып кетсе, Сахаровага барган эмес болсо, 3 айга продление кылып беребиз. 1 айда 1 базасын текшерип беребиз. Базадан чыгып кетсе, кайрадан киргизип беребиз. Байланыш номер +7 968 489 16 35. WhatsApp'tan кайрылсаңыздар болот. Депутат Масалиев коррупциядан өндүрүлгөн каражат ачык болушу керектигин айтты. Жогорку кеңештеги Бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Исхак Масалиев коррупциядан убагында мыйзамсыз менчиктештирилип кийин мамлекетке кайтарылган имараттар тууралуу коомчулукка ачык маалымат берилиши керектигин билдирди. Бул тууралуу депутат парламенттин бүгүнкү жыйынында айтты. Миллиард деген сом өндүрүлүп, туура эмес менчиктештирилген имараттар кайтарылып, кайра сатылууда. Бул каражат кайсыл эсепке түшөт? Аны таба алган жокмун. Ал акча жогорку кеңештин макулдугу менен иштетилиши керек деди ал. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев 2020-2024 жылдар аралыгында уюшкан кылмыштуу топтордон, таза эмес олигархтардан мамлекетке акчалай жана мүлк түрүндө 125 миллиард сом өндүрүлгөнүн билдирген. Атайын кызматтын төрагасы бул тууралуу 20 ноябрда айрым жалпыга маалымдоо каражаттарынын журналисттерине өткөргөн брифингде айтып, жакынкы күндөрү кимден канча каражат өндүрүлгөнү тууралуу кенен маалымат берерин билдирген. Буга чейин Кыргызстанда мурда кийин жеке менчикке өткөн жерлер, имараттар мамлекетке алынды. Талоочулар ошол эле учурда өлкөдө менчикке болгон укук да сакталышы керек экенин айтып келишет. Булак Азаттык. Аялга бычак такап коркуткан 10 декабрь күнү Астанада турак жай комплекстеринин биринде коркунучтуу окуя катталган. Белгисиз адам аялга бычак такап, анын коопсуздугуна коркунуч жараткан. Окуя тууралуу кабар түшөр менен полиция кызматкерлери дароо окуя болгон жерге жетип, шектүү адамды кармашкан. Учурда ал камакка алынып, тергөө иштери жүрүп жатканы кабарланды.
16 декабрдан кейін түнгісін -16 градуска чейин суук болушу мүмкүн. 12 декабрдан тартып Кыргызстанда күн кичине жылыйт, абанын температурасы 2-3 градуска көтөрүлөт. Бул тууралуу Кыргызгидромет билдирди. Буга чейин синоптиктер 10-11 декабрда абанын температурасы кескин түрдө төмөндөй турганын, түндүк батыштан муздак аба келе турганын жарыялашкан. Түштүктөн шамал урганда күн жылыйт. Түндүктөн муздак аба келет, бирок кар аз болот. Ал эми түндүк батыштан шамал келгенде кар калың жаайт жана абанын температурасы кескин төмөндөйт дейт Кыргызгидромет. Синоптиктердин божомолу боюнча 16 декабрга чейин күн жылып, андан кийин кайра күн сууктап кар жаайт. Түндө абанын температурасы 16 градуска чейин төмөндөшү мүмкүн. Бишкекте Зебрада 13 жаштагы кызды сүзүп, качып кеткен айдоочу кармалды. Кечээ 10 декабрда социалдык тармактарда Lexus унаасы менен жөө жүргүнчүлөр өтүүчү жерден өтүп бара жаткан кызды сүзүп, из жашырып кеткен айдоочунун видеосу тараган. Милициянын кайгылуу кызматынан маалымат беришип, Lexus унаасы 9 декабрда болжол менен саат 7:30 чамасында 7-апрель көчөсүндө 13 жаштагы кызды сүзүп кеткени аныкталганын билдиришти. Кыз 3-балдар ооруканасына жаткырылган. Ал эми унаа айып короого киргизилген. Териштирүү уланып жатат. Түштүк Кореяда мурдагы министр өз жанын кыюуга аракет кылды. Түштүк Кореянын мурдагы коргоо министри Ким Йон Хён абакта өз жанын кыюуга аракет кылган. Учурда анын ден соолугу жайында экенин Yonhap агенттиги жазды. Ким Йон Хён 3 декабрда Түштүк Кореяга аскердик абалды киргизүү планын ишке ашыргандардын бири болуп эсептелет. Ал аскердик абал жоюлгандан кийин коомчулуктан кечирим сурап, кызматтан кеткен жана мамлекет башчысына өлкөгө аскердик абалды жарыялоону сунуштаганын ырастаган. Сеул прокуратурасы анын мамлекетке чыккынчылык кылган деген айып менен камакка алган. Прокуратура Бишкектин четиндеги кыш заводдору абаны булгаганы аныкталды. Бишкектин четинде Аламүдүн районунун Баш Кара Суу айылдарындагы кыш заводдору абаны булгап иштеп жаткан. Бул тууралуу башкы прокуратурадан билдиришти. Көзөмөл органынын маалыматы боюнча, компаниялардын кыш заводдору тиешелүү талаптарды бузуп, мамлекеттик экологиялык корутундусуз иштеп жатканы аныкталган. Анын айынан заводдон чыккан түтүн абаны булгаган. Экологиялык техникалык көзөмөл кызматынын кызматкерлери көзөмөл жүргүзбөгөндүктөн мыйзам бузууларга жооп берилген. Аталган факт боюнча атмосфераны булгоо, шалакылык боюнча 2 кылмыш иши козголуп, материалдар тиешелүү тергөө органдарына өткөрүлүп берилди. Алыс Зардал айылына электр энергиясы жетти. Айыл эли кубанып, ыраазычылык айтышты. Баткендин Зардал айылына электр жарыгы берилди. Энергетика министрлиги кечээ 56 үй, 2 мечит, мектеп, фельдшердик акушердик пункт жана чек ара заставасына күн батареялары орнотулуп, толук электр энергиясы менен камсыз кылды. Батареялардын кубаттуулугу 5 киловатт. Жалпысынан жообдуулар 33,5 миллион сомго сатып алынган. Эске салсак, Зардалыда буга чейин электр жарыгы болгон эмес. Өлкө аймагында -39 градуска чейин суук аба ырайы күтүлөт. Бул тууралуу ОКМ билдирет. 11 декабрда абанын температурасы акырындык менен төмөндөйт. Жана мындай туруксуз аба ырайы унаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин, жайыттарда малдык кармоону кыйындатат. Унаасын ишенип калтырып кетсе, дөңгөлөгү жарылганча айдап салышты. Бишкектин тургуну унаасын жуудурганы бир нече саатка калтырып кетсе, ал жайдын кызматкерлери транспортту руксатсыз айдап чыгып, Түнкү шаарда айланып келген. Айдаганда дагы жол эрежелерин бузуп, каршы тилкеге чыгып, дөңгөлөгүн жарып салган. Ээн башты патрулдук милиция кармады. Декабрь Сусамы Талас-Тараз жолу Кычыраган суукта жолчулар элдин кызматында. Талас-Тараз суу самырууна жолунун өтмөк ашуусунда кычыраган суукка карабай иштеп жаткан жолчулар алкышка татыды. Видео социалдык тармактарда жарыяланган. Анда жолчулар унаа жолдо жүргөн айдоочулардын коопсуздугун камсыз кылуу максатында инерттик материалдарды себип жатышат. Акылбек Жапаров Москвага иш сапар менен барат. Өкмөт башчы Акылбек Жапаров 11-13 декабрь күндөрү жумуш сапар менен Москва шаарына барат. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Жапаров жумуш сапарынын алкагында көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинин, өкмөт башчыларынын кеңешинин, Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин жыйындарына катышат.
Ысык көлдүн чыгышында кардуу борондон улам жолдор жабылды. Ысык көл облустунун Ак Суу районунда кечээ 10 декабрда жааган кардан улам бир катар айылдарга болгон каттамдар үзгүлтүккө учурады. Ак Суу райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн жетекчиси Алмаз Кожокматовдун айтымында учурда жолду тазалоо иштери жүрүп жатат. Ак Суу районунда абал туруктуу, жолдорго кар үйлөп, айрым жерлерге каттам жабык, Жыргалаң тарапка каттам жок, жол жабык. Бир дана ДТ-75 техникасы жолду кардан тазалоо иштерине жиберилди. Отрадная жолунун жабык жерлерин кар үйлөп салган. Учурда жол ачылды. Советский Токтогул айылдарынын баш жактары жабык. Төңкөсүн жолдо калган унаалар боюнча жарандардан кайрылуулар катталган жок. Бала бакчадан сабалган эне, балдарга уктатуучу дары беришкен. 3 декабрь күнү Бишкектеги Счастливый малыши бала бакчасында чоң чатак чыгып, бала бакчанын кызматкерлери балдардын биринин апасын сабап салышкан. Бул тууралуу жабырлануучу өзү маалымдады. Анын айтымында бала бакчада балдарга дурус тамак берилбейт жана тарбиячылар өз милдеттерин аткарбайт. Бул жагдайга нааразы болгон эне мекеменин администрациясына кайрылган, бирок талаш тартыш физикалык кол салууга айланып кеткен. Булак Сокол медиа.